бездин кандай кызматы бар жана ал ден соолукка кандай пайда алып келет? Уйку без бул ашказандын арт жагында жайгашкан орган. Ал эки чоң кызмат аткарат. Биринчиси тамак сиңдирүүгө жардам берет, экинчиси кандагы кантты көзөмөлдөйт. Уйку безин негизги кызматы тамак сиңирүү учурунда ферменттерди бөлүп чыгарат. Амилаза бул углеводороддорду ажыратат, липаза майларды ажыратат, протеаза белокторду ажыратат. Бул ферменттер болбосо тамак толук сиңбейт. Экинчиси кантты көзөмөлдөө. Уйку без гормондорду чыгарат. Бул инсулин кантты клеткага жеткизип берет. Кан төмөндөйт. Кийинкиси глюкагон, ал кантты жогорулатат. Эгер уйку без туура иштебесе, кант диабети пайда болушу мүмкүн. Уйку бездин ден соолукка пайдасы энергия берет. Башкача айтканда, тамак жакшы сиңгенде энергия күчөйт. Кандагы кант туруктуу болот. Ал суроо азаят. Организм туура иштейт. Эгер уйку без ооруса, эмне болот? Ал сол каптал же ортодо катуу оорутуу пайда болот. Ичи көбөт, ич өтүү же сиңбеген тамак пайда болот. Канттын көтөрүлүшү болот жана панкреатит деген ооруга чалдыгат. Демек, сизде ушул көйгөйлөр бар болсо, анда бизге кайрылыңыздар.